Ак Бура кинотеатрынын ачылышын негизи биринчи биз 2008-жылдары мен бир тууган экем Дамир Нарматов деген кыргыз кинолоруну Ошко биринчи жолу ошол болуп алып келген. Ал убакта Ак Бура кинотеатрын ачкан эмеспиз. Филармониянын арендага алып иштетчүбүз ал убактарда. 2008-2009 жылдары филармониянын арендага алып иштетип жүрдүк. 2011ден Ак Бура кинотеатрын ачканбыз. Бир зал боюнча иштеп жүрүп, 2013 жылы кайра экинчи залды ачып, элдерге бир аз шарты жакшыраак болсун деп, ал убакта биринчи ачканыбызда эшикте турчу эле күтүүчүлөр. Кийин башка дагы бир зал ачып, фойеси болду. Ал жерде бир аз жылуураак болуп, элдер күткөнгө дагы ыңгайлуураак кылдык. Азыркы күнгө чейин эми бирок чынын айтыш керек, себеби биринчи кино койгонубузда элдердин көрүүсү азыркыга караганда көп болчу. Себеп дегенде кыргыз киносу канча жылдан берки тыныгуудан кийин кайрадан өнүгүп баштады. Себеби тыныгуудан кийин кайра өнүккөндө биздин кийинки муундагы адамдар кинону кандай болушуна, кинону ошол убакта кино кандай жанрда, мисалы драма же болбосо комедия жанрына карабай кино болсо эле келе берчү. Себеп аларга кино көрүү бир кызык болчу чоң экрандан. Ал убакта көп болчу элдин көрүүсү, бирок азыркыга салыштырмалуу азыр ошол убактагыдай эл көп эмес, бирок элдер мурункуга салыштырмалуу кинону ылгап көрүшөт. Себеп дегенде кинонун мындай жакшы эмелерин, сапаттуу кинолорду көрүшөт. Анан эми кинолор ар апта сайын чыгып турат да. Ар апта сайын чыкканда жана рекламадан эле билишет азыр. Бул кандай кино, бул кандай кино эмес. Эми биринчи койгондо ал убакта DVD менен эле койчубуз. DVD менен эле дискте койчубуз. Азыр эми бизде 3D деген эмелер жок. 3D обычный эле кыргыз киносун коебуз. Биз анан чет өлкөнүн киносун койбойбуз. Азыр ошо HD форматта эле кыргыз кинолорун коюп келебиз. Анан болгону бизде жалаң кыргыз кинолор. Анан Бишкекте болуп аткан Бишкек менен бирге чыгат ар дайым. Биз кинотеатрга көрүүнүн тартуунун жолу бул деген менин жеке оюм. Кино сапаттуу тартылыш керек. Азыр кинолор көп чыгып атат. Бирок сапаттуусу жок деп айта албайм. Сапаттуусу бар, жакшы. Мурункуга караганда азыркы кинолордун көбү сапаттуу эле келип атат. Себеби жылдан жылга өнүгүү болуп атат да кино жаатындачы. Бул ушундай болуп өнүгүп кеткен сайын элдердин кызыгуусу артат. Себеп бизге кино көрүү деген түшүнүктөр эми келди да. Кино көрүү десе биздикилер үйдө ноутбуктан көрүп коебуз, телевизордон көрөбүз деген ойлору мисалы жок эмес адамдар бар да, мисалы кино чыкса мен буну эртең дисктен сатып алып көрүшүм мүмкүн деп койгондор бар. Бирок азыр менин оюмча көпчүлүк адамдар кино чыкса, кинонун дискин күтпөйт. Чыкса барышат. Кинотеатрга барып көрөбүз дешет. Эми, конечно, кинотеатрга барып көргөндө ал жердеги атмосфера башка болот. Чоң экран, звуктар жакшы болот дегендей. Ошондуктан азыркы көпчүлүк эмелер кинотеатрга келишет.